Balıkçı Barskon yolunun kuruluşu kışında da toktogon jok. Anın üstüne gün jılu bolup jer kazuuga mümkünçülük beret. Azır joldun jer jumuştarı 90% atkarıldı. Andan kiyin 23'ten 71'ge çeyin jana aytkanda jüzalar dağ baştaştı uje ekinci jer işterin. Andan kiyin 71'den 41'ge çeyinki jana arek stroy tojo jer işterin uje baştadı. Bu ikinci kategoriyadagı jol bolot. Ortosunda razdelitniy palasoy. İki sloy asfalt bolot. Birinci sloy 9 cm, ikincisi 6 cm. Balıkçı Barskon Una жолунун узундугу 141 чакырымды түзөт. Буга чейин 2 километрден ашык жерге асфальттын биринчи катмары төшөлгөн. Бул жол түндүк түштүк альтернативдүү жолуна караганда кыйла кенен болот. Жол майдаланган таш мастикалык асфальт бетон менен салынат. Бул ыкмада сапатына мурдагыдай 3 жыл эмес 5 жылга кепилдик берилет. Бул аябай баягы климаттык шарттарга чыдамдуу, ошондой эле баягы грузоподъёмность деп коебуз. То есть баягы грузовый автомашиналар жүрүзө ал жерде анын көтөргөн мурун жолдор 10 тоннага ылайыкталып салынса, бул 11,5 тоннага ылайыкталып салынганда курулуш бардык эл аралык талаптарга ылайык жүргүзүлүп жаткандыктан сел тосмолор, тосмолор менен көпүрөлөр курулат. Ысык көлдүн түштүк тарабындагы жолго такыр көңүл бурулбай калган. Эми элдин мүдөөсү орундалууда. Эки унаа араң баткан жолдун туурасы 15 метрге чейин кеңейтилет. Бул жолго мурда 50 жылдан бери эч кандай мындай ремонт иштери болуп аткан, текущий, бирок каралбай турган экен. Мына 50 жылдан кийин мына Кудай берип жакшы Birinci, ikinci kategoriyadagı jakşı yol işi odat. Bu turistlerge aябай jakşı eme bolot. Mындай айтсак, международный эме деп атат, стандартта. Мындай орчундуу мааниге ээ болгон жолдордун курулушу соода сатыкты, туризмди өнүктүрүү, аймактардын ортосундагы транспорттук байланышты жакшыртууга өбөлгө түшөт дейт экономисттер. Ошо жолдорду ачык айтканда, бөтөнчө түштүк жагы илгертен союздерден салынбай калган. Ал деле Смешение на дорогах деп эле грейдер менен чалган жолдор. Ошон үчүн ал ошондой биздин өкмөт деле ошого каражат карап, ошол эле биздин болсо жергиликтүү подрядчиктерди эметтертип салдырып аткан жакшы. Кошумчалай кетсек, Балыкчы Барскон жолунун курулушу 4 августта башталган. Өлкө башчысынын демилгеси менен жолдун курулуш иштерин биринчи жолу атамекендик жол салуу компаниясы ишке ашырууда. Нургүл Жумабекова, Тимур Сыдыгалиев, Алатоо 24.